Рамазан айы берекеттин, мээримдүүлүктүн, ырайымдуулуктун айы демекчи, мына биз дагы ушундай «Элим барсыңбы, Ош» коомдук кайрымдуулук фонду, биз ушундай ифтарлыктарды жана ошондой эле ушундай азык түлүк башчыларны ортодо себепкер болуп уюштуруп келе жана ошондой эле бизге демөөрчүлүк кылган Адил Паша диний уюмуна, Толкун Каарыкебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Like my soul thrives in Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштайын. Баарыңыздардын ыйык Рамазан айында туткан орозоңуздар кабыл болсун. Бул кубаныч дүйнө жүзүндө жалпы мусулмандардын эң, мындайча айтканда, эң сонун бир майрамы десек болот. Мындайча айтканда, ким Рамазан айында орозо тутуп, сообун Алла Тааладан күтүп жана ошондой эле ыйман келтирген болсо, Алла Таала мурунку күнөөлөрүн кечирет дейт. Оорубаңыздар, ден соолугуңуздар чың болсун деп, чоң чоң ыраазычылык баарыңыздарга. Алла Рамазан Алла Рамазан sizlar uchun oila sog' bo'lsin, bolalarim baxtli bo'lsin, nevaralarim ko'rsin, ukalarim hamma sog' salomat bo'lsin. Hikmatchilar, keyinlar, ukalar, bobolar, hammalarini sog'lik, sog' salomatligi, uzoq umr Alloh bardak bersin, oila sog' salomat bo'lsin. رمضان رمضان ليتك.